Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары, достор, караңыздар, Сокулук мал базарындабыз. Кой чөптөрдү тартып келдик, эми букалар жака келдик, моундай болгон букалар. Достор, видеолорду полный тартабыз, бөлүп бөлүп, разный кылып. Сиздер видеолорду лайкты басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, только видео каналга катталасыздар. Шеф, канчадан болду бул? А? Айтпай кой. Канчадан дедиңиз, шеф? Жок, байка. Канчадан дедиңиз? Круговой 90 миңден экен булар. Мына. Төрт баш бычок. Симментал. Биз эми бияка киребиз. Бияктан карап туруп, полный алынгандарын айланып тарта беребиз. Четтен баштап. Одан баштайык, швиц дейм, а бул, а? Канча жаш бул? 2 болуп калды. 2 жаш. 2 жаш болуп калды, а? Канча сурап атасыз буга? 150 000. Порода швиц. Базар баа бердиби? 20 000 берип атыр. 120 000, а? Мунун жашы канча дедиңиз? 2 жаштан өттү жаңы. 2 жаштан өттү, а? Жакшы. 2 жашка өттү дейт. Бул канча болду, шеф? 48? 78. Жакшы. Мынакта бир чоң буку бар экен, аны көрөйүкчү. Ассалому алейкум. Так. Уйду караңыздар, уйду. Ондо болгон. Уй. Жаман чоң экен го бул. Бул канча экен, а? Бул кимдики, канча бул? 180. 180 миң, а? Так, бунун жашы кандай экен? 2, 3 тууган. 2-3 тууган уй, а? 180 миң. 180 миң. Жакшы. Так, алынгандарын издейбиз эми только. Бул бука кимдики экен? Так. Ассалому алейкум. Алдыңызбы? Канча болду? 82,5. 82 500. Бул жашы кандай экен эми? 2. 2 жаш, а? Жоошпу дейм, а бул, а? Ушундай болуп. Буну да алдыңызбы? Так. Коркутат го. Бул жерде дагы бир чоң бука. Мунун ээси жок. Сураганга. Байка, уй алындыбы? Канча болду? 36 000. Ошол. О, кимдики экен бул, а? О, кимдики? Четке эмеспи? Мунун ээси жок. Жаңы жип байлап тур. Ээси жок экен да булар. Мына. Букалар. Кайсы соода? Мына кызыл. Соода болуп турмак кызыл 60 миңге. О, бука. 60 миңге кетти. Торпоктор келип атат. Канчадан экен? 30дан. Эркек торпоктор экен. Булар алынгандарбы? Билесиздерби баасын? Билбейсиздер, э, бааларын? Алынып тур. Так, алынгандарын издейбиз эми. Биякта. Так, мына бооз үй. Канча болду экен бул? 72 000. 72 000 бооз экен. 8 айлык. А, муну алачы? Буну билишип, ээси кетип калды. Канча калыптыр? Точно билбедим, шеф. Билбедиңизби? Ээси жок экен дагы. Жакшы экен. 131геби? Музоо менен 131. Бутун көтөрүп койгон, шеф. Жакшы, муну тарттым. Боозу экен, 72ге дедиби? Беловдун базарынан. Кечээ базар тарттым го, Беловоз. Так, могу торпокторду сурайык. Мынакей, бул жерде кунажындар, швиц. Канча болду экен, шеф, булар? Канчадан алдың? За сколько купили вот это? 42 000. А этот? Вот этот бычок? Мына эле. 42. А уйчу, уй? Уйдун артынан. Уй канча болду? 90 000. Который отел это, не знаете? Төрт тууган дейт мына. 92ге алыптыр. Порода швиц да этот. Порода швиц дейт. Э, шеф, ассалому алейкум. Я мыналар ким алды, канчадан экен булар? Сиздики эмес бекен? Булар алыныптыр. Ээси жок экен да. Я, братан. Ценасын билбейсиз. Ценасын билбейт экен мына. Үч баш ыргач. Жок. Башкасын сурайбыз. Так, мына кунажын 95 миңге алыныптыр. 95 миң. Муну билбейбиз дейт. Так. Эми базардын ичине киребиз дагы. 23 000 долларов торг уместен. Телефон 0720 56 93 31. Бул жерде моундай болгон породалар. Канча экен, байке, булар? Дом из четырех комнат. Телефон постройки. О, кунажын 70. Анан аркычы? Ангус, а бул, а? Ангус 65 кара. Бул 70. А булчу? Бул эркек окшойт. А, бул бука. Бука канча бул? 50 сом. Бул 50 миң. Бул булардын жаштары кандай? Жаштары 8 ай. Алар 1 жаш 2 айлык. Бул экөө 1 жаш 2 айлык, бул 8 айлык экен. Жакшы. Жакшы сатыңыз. Мынакей. Прошу 12,5 тысяч долларов. Мал базары. 0555 46 Эки эркектен кошуп 27ден алгам дейт. Продаю грецкий орех. По 70 сомов за 1 килограмм. Кимдики экен бул? 155 09 32. Ээси жок. А могучу? Айт бирдеме де, ассалому алейкум де. Алейкум ассалам. Молодец. Эмне алайын деп келдиң? Базар аламы деген. Ооба. О, кимдики? Во сколько? 65ке. Азыр эле чыгат обедке чейин. 65ке кетип тур торпок. 5 месяц, 6 месяц где-то. 9 месяцев. А, 9 айлык экен. 65ке кетти. А этот не барса? Площадью 18 гектар. Сукулуки. Цена любые варианты. Дальше кеттик. 701 55 Жактан сурайык букаларды. 8. Продаю Нар жактан айланып турган уйларга өтөбүз. гектар. Сукулуки. Цена договорная. Рассмотрю любые варианты. Телефон. Канчага соода болгон? 70 миң. 71 миңге мына. Кунажын. Канча эт берет примерно? 170 килограмм берип калат примерно дейт. Ургачы кунажын. Эсептеп атат. Жок, бетиңиз түшпөйт. Канча чыгат? 71, 61 дейт. Жакшы. Так, мына 64төн кетти булар. 1,5 жаш букалар. 64төн. Канчадан, шеф, булар? 62ден. 62ден. Булар 1,5 жаштар, а? 1,5 жаштыктар 62ден сурап атат. Кичине арыгыраак экен булар. Мояк өтөбүз. Чоң букалар жака тизилет биякта. Мынакей. Булар канчадан экен? 95 миң. Чоң чоң букалар. Жаштарын сурап алдым. Өткөн жумада турган бул бука дагы чыгыптыр. Байке, канча болду бул? Уй. Музоосу менен 80 буулуп калдымбы музоосу? 80. Жакшы. Канча экен бука? Мынакей букалар, билбейм дейт буларды. Оңдо болгон букалар. Өзү капкара бука турат. Аңыз. 2 сааттан кийин чыгабы эми? О, канча экен бул? Канча литр бул? 160 000. Бул 2 жаш болуш керек, а? 3 жаш болчу мо? Кольцосу. Мынакей бука. Бул канча болду экен шеф? 100 000 сом сурап атабыз дейт. Болгон жок. Сатыла элек экен ше. Бул бука кимдики экен? Канча? 150 000. А монусу карасы. Бул ала, токол. 170. Бул 170. Бул канча жаш? Билбейм, аксакал чай ичкени кетти. 170. 150 болот а окончательно. Мынакей. 3 жаш окшойт. 2 жаш. 2 жаш? Ага, мына 2 жаш. Жакшы. Так. Уйлар жака келди уже.